Менин аты жөнүм Буканбаев Медетбек, Кочкор районунун Каар Ата айылынын тургуну болом. Биз ошо Ютубтан көрүп, рекламалардан көрүп, Адекс фирмасынын СИП панель менен салган үйлөрүн көрүп, анан ошо кызыгуубуз тартып, анан кийин ошол фирманын өзүнө барып, жетекчилиги менен жолугуп, ал жерден мурунку салынган үйлөрдү көрүп, ал үй ээлери менен сүйлөшүп, анан алардын ушу салган үйлөрү деги эле жетекчиликтин иштөө ыкмалары бизге жагып, анан мен ошо аялым менен, үй бүлөм менен акылдашып, бала бакырам менен, анан ушул фирмага салдыралык деген чечимге келдик. Биз май, апрель айында барып келишим түзүп келгенбиз Адекс фирмасына. Анан Адекс фирмасы майдын 8инен баштап келип, ушу фундаментин куя башташты. Жалпы иштеген ушул августтун башында, ой, июльдү ортолоп бүтүштү. Булардын куруусуна ушу фундаменти, анан стенасы, крышасын жаап, электромонтажын монтаждап, андан кийин вентиляционный системасын коюшту үйдүн ичине. Андан тышкары санузелдердин бүт коюп кетишти да, только кошуп эле иштетмей калган. Анан бир сыйра шпаклевкасын тартып берди. Тартып берип, Адекс фирмасы ошону менен өзүнүн жумушун жыйынтыктап кетти. Кызыккан элдер абдан көп келип көрүп атышат. Мен деле мунун салынышын аябай, бир мык, бир шуруп сатып албайт экенсиң, баарын ошол төгүлгөн акчанын эсебинен Адекс камсыз кылып, уста иштебейт экенсиң. Ошол эми Адекс фирмасына чоң ыраазычылык билдирем. Кызыккандар болсо, салдыргыла, аябай жеңил экен, бат бүтөт экен ылдам, анан сапаты дагы жакшы эле буюрса. Анан эми жашагандан кийин дагы көрүнөт. Мен бирок 3-4 жыл жашагандардан угуп, жакшы экен дегенден салдырдым.